işte bazı yetmese ailemin ucundan işte sizler yetmesine benim mükemmel vaktini çıkardılar. Biz bir güne bir ödükünden gelinemeyiz. Beni sana o şekilde işteyim. Onlar özünün emgegini tam atkarmadı. Benim 90'lığa girgen apamdın 11 balanın östürgen eninin borunu yezvatan 3 balanın adalık merimiden acıratıvatan Capcaş ayadının köyüsü bilen vaktını çeşegeninden acıratıp bir tuğanlardan merimini şunday körgenge muhtaç bolup oturabız biz. Biz oğa okşap betimiz yok emes. Biz Kudaydan tileyimiz, uyalabız. Köyümüzü kiyip alıp ülkemizge iyilep oturup biz betke kelişke uyalabız. Telefondan uyalmasdan çıkıp atat. Biz Araban rayonu Төмөн айыл өкмөтүнө караштуу Жашты айылынан келдик. Мен күйөөмдү 25-нен 26-сына караган түнү машина коюп кеткен Карабан айылында. Баткен Ош жолунда Карабан айылында. Ошол боюнча биз анын атасы, бала коюп кеткен баланын атасы жалган интервью берген элге жеткирген. Ошону биз чындыкты айтканы бул жерге келип отурабыз. Кантип жалган айтты? Окуя кайсыл жылы болду? Андан бери канча убакыт өттү? Анан кандай чара колдонуп атат азыр? Азыркы учурда анын атасы немеге Кипреске конференция неме берип атат, интервью берип атат жалган. Ал мен балам өлтүргөн эмес дейт да аны. Жалган милициялар жалган айтып атат дейт. 2018 жылы 25-нен 26-сына август караган түнү коюп кеткен машина күйөөмдү. Аны ошол жерге биз азыр атасы арызданып атат, туура эмес, мен баламды бекер кармап атат. Алар менин балам эмес болчу деп биз ошого ачыгын айтканы келдик бул жерге. Ошонун баласы коюп кеткен немелерге түшкөн видеонаблюденияларга. Мен күйөөмдүн каны чыккан ал жерде далилденген. Бир эмес эки жолу далилденсе дагы атасы туура эмес деп атат да. Ошого биз ачык айтканы келдик. Экспертиза аныкталып чыккан. Факт Факт ал. Далилдер бар, ал милициялардын колунда ал документтер бардыгы бар. Машинанын Toyota Camry деген үлгүсүндөгү машинанын астынан менин күйөөмдүн каны чыккан. Ошону ал атасы тана албай атат. Мен балам эмес деп атат. Ошого биз аныктаганы келдик бул жерде. Далилди айтып берген элгечи жарыга. Баласы чын эле алат экен. Баласы да мойнуна албай атса, 2 айга ал баласы кесил неме болгон. 2 айлык отурат ал 2 айлык. Мен балам тепселеген эмес деп атат. Тепселеген эмес деп атат азыр. Атасы. Атасы ооба. Экспертиза милициялар далилденген күйөөмдүн каны чыккан, машинадан чыккан түйүнөн. Сиздер ошол маселени айтканы келдик. Элге айткан, чындыкты айтканы келдик. 2018 жылдын 25-нен 26-сына караган түнү августта. Күйөөңүз канча жашта болгон, канча балаңыздар бар эле? Мен 41 жашта күйөөм, 77-жылкы 3 балам калды аркасында. Ошол мен аял болдум. Апасы боздоп калды. 90-га чыккан апасы бар, энем бар. Эмне деп атышат эми, кандай абалда калдыңыздар? Биздин оюбуз онун ачыгын айткандан далилденип турса да эмнеге үчүн ал күнөөлөнбөй атат? Эмнеге үчүн таанып атат? Кудайдан коркпойбу? 3 баланын көз жашынан коркпойбу? Энесинин көз жашынан коркпойбу? Ошондукту биз суранабыз, камап берсин баланы. Закон алдында, эл алдында камалып соттолсун ол бала. Ошол үчүн келдик биз, акыйкат издеп келдик бул жерге. Эми өлтүрбөдү Өлтүрбөдүм деп атат. Тана албай атат. Эмне үчүн өлүп кеткен адамды эмне тана алат ал? Каны далилден чыгып атса, бар жогу чыгып атса дагы кандай далил керек? Ал өлүп кеткен адам кала береби? Ол дагы ушу 2 айга камалган үчүн атасы чуркап атат бар жокко. Эмне үчүн биз өлүп кеткен адам үчүн айтпашыбыз керек? Биз ошол бул жерге ошон үчүн келдик. Далил айтсын, эл билсин, жалган айтып аткан атасын айтып атканы билсин деп келдик. Күйөөңүз эмнеде иштейт эле? Балдарыңыздарды кантип багат экенсиз? Биз күйөөм экөөбүз набайканада иштейт элек. Аны бир кайнагам келип алып кеткен, кичине неме эс алалы деп. Кайра күйөөм кайтып келатып ошол жерде машина уруп кеткен күйөөмдү. Ал азыр келгенсе ол милицияга неме ол больницага да апарбай качып кеткен ордунда. Мүмкүн тез жардамга барганда мындай болбой кала эле күйөөм. Ошо күйөөм ошол жерде өлгөн. Качып кеткен. Айдоочу качан кармалды? Ал Баткендик бала экен, Бужум айылынан экен. 97-жылкы 21 жаштагы бала экен. А милициялар кармап келди. Канча күнөн кийин?
Биз пайшамбиликтерин өткөрүп кийин бардык, бир 2 аптадан кийин кармады го же билбейм, точносын билбейм мен азырчы. Милицияларда бар анын немелеричи, кайсы күнү кармалган милициялар далилдер бар бардыгы. Качып кеткен, ордунда качып кеткен. Милициялар бизге эртең менен кабарлаган, анын өлгөнүн, күйөөм өлгөнүн кабарлаган. Ошол жерде өлүп жатат деп. Анын милициялар изилдеп, видео камералардан таап, тутуп барып анын баланы кармаган. Кармаса да ушул убакка чейин тана албайт. Актанууда ушунча далилдер турат болбосочу, каны чыккан, бар жогу чыккан. Бир эмес 2 жолу экспертиза өткөн оштон барып. Ага дагы тана албай ачкачылык жарыялам дейт. Эмне үчүн ачкачылык? Уялбайбы, элден, Кудайдан коркпойбу атасы? Өрттөнөм дейт. Өрттөнмөктөн өрттөсүн ошо эл бузарлар. Менин күйөөм өлүп жатат, уялбай айтат да. 3 балам менен жетим калды менин балдарым. Мен ошо суранам, президенттен суранам, ошо министрликтерден суранам. Ошону ак кылып, күйөөмдү өлтүргөн ошо баланы камап берсин, закон алдында жооп берсин. Ошону суранып кетем, далилден турганда дагы эмне себептен кармалбайт? Ошого биз аябай неме болуп атабыз. Капа болуп атабыз. Ушу суранабыз, ушу камап берсин, баланы кармалып турат, ошо камалсын. Эл алдында, закон алдында ушу президенттен суранарбыз, камалсын ошо бала. 3 балам жетим калды, мен бул жакта боздоп атат, апасы бардык осы. Жалган, бардык жалган сөздөрдү айтып атат, бар жогу таратып атат. Бардык жалган сөздөрү жалган ал кишининчи. Коюп кеткен жок дейт. Машинасында кан турса дагы жалган сүйлөп атат атасы. Экспертиза аныкталды, бар жок баары кармалды. Баламды өлтүргөн жок. Өлтүргөн жок, ошол эле шылтоосу өлтүргөн жок. Ал карган өрөт да, актан өрөт да. Далил турган дагы каяка барат? Эмне үчүн кармалбайт бол? Дагы кандай далил керек алга? Кан тургандан кийин, машина урулгандан кийин. Бүгүн жыйынга ошол атайын жакындары, күйөөлөр келдиби? Бир туугандары келди, инилери келди, эжелери келди. Мен балдарым жаш калды, 90го чыккан апам бара албайт, алыс жол. Ошон үчүн үйдө боздоп отурат, ыйлап, энеси, апасы. Балдарым жаш үйдө ыйлап отурат, аталап боздоп, апасы, балам деп отурат. Ошону биз айтканы келдик бул жерге. Ошо алдымда келиндин күйөөбү мени 5-үкем. Ол Навайдан иштейт эди, булардан жабат эди. Ошол үйгө биз акабыздын баласы келип, мыйманга келип, кичине менин үйүмө барып бите отурайлы деп, барышып кызыкаяда отурушуп, анан кайтып келатып, аян ресторанына алып пияда жөнөптүр. Кечесин анан жабып, эртесин элге бериш керек да. Ол заказы бар. Шонтип келсе 2 бала алып алыптыр, карманга келгенде биз той кылабыз. Биз той уйкубуздан калабыз, ака жеткизе албайбыз деп. Десе ошол жерде түшүп калып, Налайга барып 2 нанды алып келди, 2 балага берип, 50 сом пул берсе алган экен. Ыраазы болуп келер, мен энди биетин кетип калам деп, ошол остановканын алдыда şu etте отурган, чынардын тагында отурган жерге келип бул урган. Уруп, ошо урган алады жатып. Ким урган? Машина айылда камеренин үстүндөгү Бужум айылынан болуп экен, 97-жылкы бала экен ал бала. Ошол жерде уруп, күйөөмдү урган боюнча качып кеткен. Тез жардамга да кайрылып. Баланы сүдүрөп барып Чынарга сөйгөн. Отурузуп. Ошонун ордуда немеге барса болобу? Барысыга өзүгө эм жеңил болот деп биз дем күйүтүбүз кичине басылат деди. Алып барып коюп, бурулуп машинасынан качып кеткен баткенге мерисалар аркасынан кууп ошо дисси түшкөн экен, издетип жүрүп таапты. Таап келишип, документти оштон бардыгына так кылып, олордон биз капамайсыз коюп койсок, нубай атасы. Мени балам урган эмес. Ошо жерде көрбөйсүңөр силер. Бакырат. Менин балам урган жок. Кудай урсун, нон урсун, Кудай урсун, Алла урсун. Жакшы сөз чыкпайт о кишиден. Чыгып милициялардын ана тергөөчү бирөөлөрдүн эшигин ачып, сени мен каматам. Жок, олорду иштетпей атат. Күн чыкпай турдук алар. Биз эч нерсе деген жок. Кийин энди ушул адам бизге дагы сүйлөсө керек. Силерди балаңарым өлүптүр деп айтса керек десе, şu ертең кетип, менин баламдын башы жаралган. Мурдуну пластмастан койгонмун. Onu adam katar kılıp gönül alıp verdi. Balası maşina binет ko. Tünü kutup yürüt ko ayakta. Ama onu keser kutu alıp oturmaydı. Endi onu siyemmaydı. Sot oldu balası. Alıp gelip oturmuştu.
Sottolğundan keyin bizni jön koybay tatta. Anı Bişkek'e barıp ayaktan çıkart, anı o yerge barıp munday deydi, anı sottun moğuna otur deyip, ben onu akgelen deydi. Toygozu bitti, biz bükemiz örüp, kök kiyip üyde iyle oturbayla köşede kaldık. Mona alamimizden geldik, biz kele turgan emes, biz hiç kanca boğan çok uçamdık görüyor. Biz o şette o iyle oturgan da küydürü odat bizi görüyor. Gece bana suyla atıp aytan, şu kördü de neyini? Bir oğuz bir nerse demedim, ben bitti degenim. Balam murdu plasmas bolsa büyüde alıp oturbaysın mı? Ne maşına mı gidersin dedim. Ondan başka söz söylüyor yok, bizge salamga gelmedi. Gerek bolsa hoca balası uğur bakan takdırda ya. Bizden uyga barıp, aynen baldarına şuntur ötüp getipti. Meni bolamdan görüp otar, meni bolamdan cerçede dese biz musulman edek. Şu medisalardan kolumuzdan kelgenini aytat edek. Koy bunu bolası cerçeken ölür bala öldü. Mandayaka kelişeydi. O şu bomba tuğlu köy. Bir nerse gece ona televizyonda da söylüyordu. Ecelerinin başına su koyar. Biz ne kıldık o? Başımızdan su koyuyorlar. Özüge koydun özünü sen erkek koyuyordu. Hiç düşündüğü yok. Bak. Biz sulaklattay balanı biz ol batkendik bolsa, biz o düşmandık bolsa, başka bolsa, Melisa'ga biz bir gün Ayşemdini ötközdük. Çıraktay bala çatat. Ey musulman bolsa, uşu kişi Bişkek içeyim bala diken akıllı bolsa, balası kucakta babayı meni ciğerimdi. Melisa'ga ağlı barbayı mı? Ben buna bok diyeceğim ede. Bu kırsıka uçuradı dediyse, biz de adamız, biz de Kuday'la sana barkamız, maşinalarını, endi Melisa'lar özlerinin mildeti için, biz de azı Melisa'lara, bizge kaynasa kanı koşulmaydı. Taktasın, prezident var mı? Eşiti vata mı bizde? Jurnalistler, sizler şulardın arkasından cüresinler. 11 balanı çoğaydığa neynesi? Bizden üyülüğümüz, akçağa söylenmeyimiz. Bizden yüzde kartuz, top, üstümüz, bütün bolsa bizge hiç nersenin gereği yok. Çok cevden bizden Ağzını geldi. Yediriydi. Ne kolaylar balamar öldü. Ne niye balam şunda yapmadı. Dep koymadı biz bir kemeydi. Biz de itimizi çıkarmadı sana Bişkek'e barbalım. Onun koluzu deken 1 milyon akçamlanma. Benim min degen malım cayla odayca taptır, suyla otap geçer. Dereden onun atacağız varken basat eken. Biz gerek boza şu etken zorla geldi. Maşinası da zamandık kılgan, adam öldürgen cüre versin mi? Bir beçereler öyle versin mi? Akçası var törde, akçası yok görde baksın bu. Hakikat var mı bu etti? Kırgızistan'ın yeri var mı? Öldürgeni koyup koysun, dağı bir öldüret koy. Biz yoksa onları dışarı. Biz ondayı unutup kaça cürgen adam emesi biz. Bizden ondayı ıntırkan adam çok eder. Bizde ıntırdı otak. Buna aksakalga men kaygılamın. Uyalmay mı? Bu kök meyevi. Balasıga terbiyeni berelmegenden keyin o şekilde jakşı neme kılayım. Men örttenem deyip. Ölgen adamdın tuğan uruğu örttenbey. Kanday kamalgan balanın örttenip atamı. Alan endi oğul balanı çıkarıp ketem degen jolda ar jaka barat. Men telefonda görüp tagat şeyini kıyıp çıktı yine. Ölgen adam ölüp keteveremiyor. Balki o diriktir. Şomal denen kendini koymay mı? Yok ki parmasa yanmayın.